отурушкандар бар да. Анан баягы элдин атынан сүйлөгөн эмес, биз баягы эл менен акылдашып сүйлөшүп биз ушул акыры ушул пресс жыйынга келдик да. Анан бизге окшогон активдүү жарандар биздин арабызда аябай көп да. Ошону билдирип койсок дейм. Силер эмне кыласыңар деп. Биз бардык шарттарды айтабыз, бардык мыйзамдуу жагын карайбыз дагы, талап кылабыз. Эгер талаптарга жооп бербесе, сиз сурап бериңиз, эгер конституциялык укугубузду пайдаланабыз. Бул акыркы нерсе. Бирок ошол конституциялык укугубузду пайдаланууга ошого мамлекет өзү түрткү болуп кызыктар болсо, бул дагы бир жолу айтар. Бул бийликтин бирден бир эң биринчи эмеси бул эл деп эсептелет, бир бутагы. Ошондуктан элдин эмесин эсептешет деп мен ойлойм. Ошондуктан по времени качан жооп берет? Пресстигинин катышуучулары биз чара колдонобуз деген бул кийинки калтырбай эле мына түздөн түз жакын каранын ичинде мына мондай желектерди көтөрүп чыккандарга каршылыгыбызды көрсөтүп айрыйбыз да. Мына могу желекти көтөрүп чыккандарга кармаш да неме да. Уят. Рахмат. суроолор болсо. Ушул нерсеге жол бергендерди жоопко тартыш керек. Эгер жоопко тартпасам да өкмөт бийликке дагы талаптар болот. Анткени булар ошону уюштургандарга жол ачып берип атпайбы? Шарт түзүп берип атышат. Ошондуктан бул жеке эле 3 адамга эмес. Бул бардык өкмөт бийликтеги турган адамдардын баарына тиешет. Сиздер кайсыл немеден кытышат? Жок, биз башка, такыр башка. Биз айтканда Конституциядагы жарандык укугубузду колдонуп, жарандык активист катары келип отурабыз да. Конституцияда эмне деп жазылган? Элдин бийлик элдики деп айтылат туурабы? Жалпы кыргыз эли бар бул жерде. Эмне үчүн ушундай какой-то бир андай орусча айтканда определенный группа, мындайча айтканда батыштын саясатчылары, аякта да бар ар кандай саясатчылары. Ушундай чагымчыл эмелерди алып келишип, шылтоолорду жабынып алышып, феминизмди жабынып алып, ар кандай нерсени жабынып алып, ондай элди туура эмес үгүттөгөн жанагынтип, мына ооз жиркенет айткандан гейлерге, транссексуал, бисексуал жанагындай нерселерге каршы болушубуз керек. Каршы болбосок, бул даже келечек муунду мээсине тамчылата баштады да. Мына Facebook барактарда, тигуларда булдай нерсенин баарын каршы деп эле айтыш керек. Кыргызда болгон эмес мындай нерселер. Ойлонушубуз керек, ойгонушубуз керек мындай нерсени түшүнүүбүзгө алып келбешибиз керек. Жүрөгүбүзгө сайгандай болуп атпайбы мындай айтканда? Канчалаган мындай айтканда Кыргызстандын 7 областы болсо, 40тан ашык району болсо, ошонун баарында элдердин кыжырына тийип атпайбы мындай айтканда? У меня вот сюда сейчас здесь сидите, все, людей хватит. Все?